Назарыңыздарда 7-нчи каналдын кечки кабар маалымат программасы. Студияда Азамат Жээнбеков, саламатсыздарбы? Алгач бүгүнкү чыгарылыштан кыскача. Башкы прокуратура коррупцияга каршы күрөштө чет мамлекеттердин тажрыйбасын колдонушу керек. Ал үчүн Кыргызстанда мыйзамдар да жетиштүү, башка шарттар толук бойдон бар. Кече ооруканага түшкөн окуучулар клейден ууланганы белгилүү болду. Бул багытта милиция териштирүүсүн баштады. Кыргызстан эми Кытайга тооктун баш шыйрагын жана башка бизде пайдаланылбаган бөлүктөрүн экспорттой баштайт. Бишкекте окуу жайга бомба коюлганы тууралуу маалымат жалган болуп чыкты. Бишкекте жайгашкан Борбор Азиядагы Америкалык университетине бомба коюлганы тууралуу маалымат жалган болуп чыкты. Телефондон кабар берген адам изделип жатканын улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин басма сөз кызматы кабарлады. Окуу жайдын иши кадимкидей уланууда. Жардыргыч зат тууралуу милициянын 102 кызматына саат 13:37 маалымат түшкөн. Күч түзүмдөрүнүн кызматкерлери адамдарды эвакуациялап, имарат курчоого алынган жана саперлор издөө иштерин жүргүзгөн. Борбор Азиядагы Америка университетинде бир канча мамлекеттин жарандары билим алышат. Буга чейинде бир канча ирет милицияга ушинтип телефон аркылуу түшкөн маалыматтар жалган экени аныкталган. Күч органдары мындай маалымат берген адам 3 жылга чейин камалаарын эскертишет. Кылмыш жаза кодексинин 228-чи беренеси терроризм актысы жөнүндө атайылып жалган билдирүү жасоо боюнча мындай маалымат берген адам айып пул төлөп, кара жумушка тартылып же 3 жылга чейин камалышы мүмкүн. Жаңы башкы прокурор президенттин тууганы ба? Кече күнү Кыргыз парламенти өлкөнүн негизги көзөмөл органынын башчысына Өткүрбек Жамшитовтун талапкерлигин бир добуштан колдоду. Ал өз сөзүндө ак иштеп, мыйзамдуулукту туу тута турганын билдирип, прокуратура органында кадрлык тазалоо иштери баштала турганын кошумчалады. Бирок элге мурда кийин таанымал эмес Жамшитовту өлкө президенти жөн жерден эмес, анын жакыны үчүн сунуштаганы туурасында кеп тарбоодо. Кече башкы прокурорлукка Өткүрбек Жамшитовтун талапкерлигин жогорку кеңештеги жалпы жыйынга катышкан бардык депутаттар колдоду. Аны президент Сооронбай Жээнбеков сунуш кылган. Аты буга чейин коомчулукта тааныш эмес адамдын башкы көзөмөл органга келиши түрдүү пикирлерди жаратууда. Бирок өлкөдө мыйзамдуулукту орнотууда жакшы салым кошот деген үмүттөр да бар. Коррупция менен күрөштү жандандыруу, саясий буйрукту аткарбоо, элдин прокурорлорго жоголгон ишенимин калыбына келтирүү боюнча кеңештерди беришти. Ал эми депутат Жанар Акаев ага Румыниянын прокурорунан үлгү алуу сунушун айтты. Мына азыр дүйнөдө Румыниянын прокурору Лаура Кудрутсанын аракеттерин аябай талкуулашат. Ошол киши сизге үлгү болуш керек деп ойлойм. Бир тууганын түрмөгө кетирди. 47 мэрди 21 мамлекеттик компаниянын башчысын камакка алды. 3 министрди отургузду. Румыниянын бюджетине 668 миллион жанагы уурлардан коррупциялардан түшкөн акчаны бюджетке кайтарды. Асабнякта дагы жашабайт экен, жип дагы менбейт экен жөнөкөй мындай 55 метр квадрат үйдө жашаган батирде. Ошондой прокурор экен, бирок ал тарыхта калды. Сизде дагы ошондой мүмкүнчүлүк бар. Мында Өткүрбек Жамшитов таза иштей турганын айтып, жумушту прокуратура тармагында кадрдык тазалоодон баштай турганын билдирди. Жемкорлук менен күрөшүнү өзүбүздөн тазалануудан баштайбыз, өзгөрүүлөр болот. Ал арада Өткүрбек Жамшитов Сооронбай Жээнбековдун кудасы, парламент депутаты Айларбек Абжалиевдин инисинин досу, президенттин жардамчысы Эрнис Толтоевдин жээни деген сыяктуу маалыматтары таралууда. Бирок мындай сөздөрдүн канчалык чындыгы бар белгисиз. Биздин мамлекетте профессионалдар гана иштеш керек. Ар бир жерде ошол өзүнүн ишин билген, өзүнүн билимине жараша, өзүнүн эмгегине жараша адамдарды коюшубуз керек. Андай кылмайынча тууган туушканда карай берсек, анда мамлекетибиз өзгөрбөйт деп ойлойм. Ким келип атканын баарын биз билип турсак, ошондо схемалар болбойт да. Ошон үчүн ачык айкындык, ачык айкындык. Эгер президент тууганы болсо, билишибиз керек президенттин тууганы келип атканын. Ал эми президент өзү Жамшитовду кайсы сапаттар үчүн тандаганы да белгилүү эмес. Саясатчы Адахам Адумаровдун азаттыкка билдиргени боюнча кадр саясатында бир гана президенттин айтканын кың дебей аткарып жаткан парламенттин жоопкерчилигин мында караш керек. Кадр деш отпайбы? А кадрды ким коюп атат? Бир киши сунуштап атат, калгандары колдоп берип атат. Сунуштап атат, колдоп берип атат. Өкмөт деле ушундай болгон да. Ушуну кызматка коюп бергиле деди, 105 депутат колдоп берди. Ушуну кызматтан бошотуп бергиле деди, 105 колдоп берди. Эгер муну кызматтан бошотуу жөнүндө эмес, Индирага Жолдубаевага Манас орденин берүү боюнча сунушун киргизсе, ошол эле 105 депутат колдоп бермек. Кеп ушунда.
Parlamentin pozisiyası yok jasakerlenip birlikte kızmat kılganı buğa çeyinde aytılıp gelgen. Mundan ulam anı taratu maselesi oyunca pikirler de tokto elek. Hükümet başçısı geliyor, önce prezident gelse ordusundan turağını kolçağız da. Parlamentik başkarı da başka birlikte mutlaklarında biz ordusundan turmaşız gerek. Ay biz olsa ötüm çatkan ceyinde toktatık ot bizden. Töreğalar, töreğimler, orın basarlar toktatık ot. Bugün de olsun ne oldu? Bunda görünüş bulmuş gerek. Bunun eldir görüp durdu da, kayıkta parlamentik başkarı da etti. Koşamat kılıp eşke çeyin uzatıp çıkıvatsak, kolçağı toz olatsak, tik göğüsten tik dursak gerek. Kuday emes de. 43 жаштагы Өткүрбек Жамшитов Ош облусунун Карасуу районунан болот. Прокуратура органына 1997 жылы келген. 2011-2015 жылдары Баткен облусунда Лейлек районунун прокурору болгон. 2015 жылдан ушул күнгө чейин Жалал Абад облусунун прокурору болуп турган. Канбек Темиров, Чыңгыз Айбашев, 7-нчи канал, Бишкек. Башкы прокуратура коррупцияга каршы күрөштө чет мамлекеттердин тажрыйбасын колдонушу керек. Ал үчүн Кыргызстанда мыйзамдар да жетиштүү. Башка шарттар толук бойдон бар. Бир гана башкы прокурордун эрки жана мыйзамга гана баш ийүү зарылчылыгы турат. Антпесе бул жолку дайындалган Өткүрбек Жамшитовтун ишмердүүлүгү да жарытарлык жыйынтык бере албайт. Эгер башкы прокуратура органдары чындап эле жемкорлукка каршы күрөшсө, өлкө кандай ийгиликке жетерин Румыниянын антикоррупциялык департаментинин жетекчиси Лаура Кавеши иш жүзүндө көрсөткөндө мисал катары сунушталат. Буларды саткындар деп мамиле кылуу керек. Эл душманы деп мамиле кылуу керек. Коррупционерлерди. Булар биздин арабызда жүрбөй турган, жүрө албай турган. Биз ушундай шарт түшүшүбүз керек. Кыргызстанда коррупцияга каршы аёосуз күрөш башталганы боюнча жар салынып, бул багытта иш алып барган мамлекеттик органдардын иштери өлкө башчысы тарабынан кескин сындалган эле. Анын артынан эле тийиштүү кызматтардын жетекчилери алмаштырылып, жаңы команда түзүлө баштаганы да белгилүү болуп турат. Өкмөт алмашкан соң ага чейин бош турган башкы прокурорлук кызмат ордуна жаңы жетекчи Өткүрбек Жамшитов дайындалды. Аны президенттин чечими болду деп ойлойм. Президентке рахмат, мага ушундай ишеним көрсөтүп. Коррупцияга каршы күрөшүүдө башкы прокуратура баш болгон башка укук коргоо органдары чет өлкөлөрдөгү айрым тажрыйбаларды алышы керектиги айтыла баштады. Мисалы, Румыниянын антикоррупциялык департаментинин жетекчиси Лаура Кюешинин ишмердүүлүгү коррупцияга каршы реалдуу күрөш кандай болушу керектигин жана анын жыйынтыгы кандай болорун так даана көрсөтүп турат. Лаура Кювеши Румыниядагы эң таасирдүү адамдардын бири. Президент Лаура Кювешини прокурор кызматына дайындаган, ал болсо президенттин бир тууганын абак олтургузган. Антикоррупциялык департаменти башкарып турган 4 жылдыкта 1500'дөн ашуун кылмыш ишин сот которгон. Бийликтин бардык бутактарында жемкорлорго каршы 2016 жылда эле 3 министрге, 6 сенаторго, 11 депутатка, 47 мэрге, 16 судьяга, 21 мамлекеттик компаниялардын жетекчилерине каршы кылмыш иши козголгон. Мамлекетке кайтарылган каражаттардын жалпы көлөмү 668 миллион евродон ашкан. 2015 жылы 588 депутаттын 7% тергөөдө же жемкорлукка шектүү катарында болушкан. 2017 жылдын январында депутаттар коррупционерлерди жазалоону жеңилдетип, 48 000 долларга чейин зыян келтиргендерди камакка албоону сунушташкан. Бирок коомчулук бул мыйзамга каршылыгын билдирип, нааразычылык акцияларына чыгышкан, мыйзамды кайра жокко чыгарышкан. Лаура Кювешинин салык декларациясында хан сарайы да, автоунаасы да жок, ипотекага алынган бир батири бар. Румынияда башка чет өлкөдө коррупция менен кандай күрөшүп атса, ошолордун тажрыйбаларынан алып, биздин системага ошолордун тажрыйбасын киргизип, коррупция менен күрөшүү жолуна жаңы методдорду ойлоп тапса, мен ойлоюмча эффективдүүрөк негиздүү болот деп эсептейм. Ал эми Кыргызстанда болсо, башкы прокуратуранын өзү баш болуп, жемкорлукка белчесинен батып калгандыктан жарытарлык жыйынтык күтүлбөй турат. Андыктан жаңыдан жумушка киришкен башкы прокурор Өткүрбек Жамшитов да коррупцияга каршы күрөштү дал өздөрүнөн баштарын убадалоодо. Мына азыр башкы прокуратура барабыз. Шаардык прокуратура Бишкектеги карагылачы, башкы прокуратура. Кандай машиналар турат? Как будто не 30 000, а 30 миллиондой айлыкты алгандай жүрүшөт да. Мына ушул жерде коррупция. Кече сунуштардын баарын эске алуу менен айтылган сын пикирлерди биринчиден өзүбүздүн прокуратура кызматкерлеринин арасындагы тазалануудан баштайбыз. Кадрдык саясат анан коррупция менен күрөшүүнү күчөтүп. Бирок башкы прокурорду колдоодогу жогорку кеңештин добуш берүү көрсөткүчтөрү да коомчулукту таң калдырбай койгон жок. Жыйынга катышкан 109 депутат толугу менен колдоп, эч болбосо бирөөсү каршы болбогону парламенттин дарегине дагы бир ирет сынды пайда кылды. Бардыгы совет беришет, мындай кылышың керек, мындай кылыш керек эмес. Эх, ошону кыласың.
kılbasan mizamdın altında cevap veresin. Biz seni teskep bırakız. Mizamdı biz çıkarız. Dep büro bir katura kaytalgan yok da. Avduruk erten bir nese olup kalsan bayağında bana kıykırdın ile. Emin ne oldun de vaytat dep. Her gün sözünden korkut da canına. Aşında korkup deputatlar Kırgızstan'da çıkacak ne oydu. Жаңы башкы прокурор лаурадай болуп олпуруп күйүп иштеши үчүн эрктүү болушу зарыл болуп турганы белгиленет. Антпесе коомчулук күтүп жаткан жыйынтыкты берүү оңой иш эмес. Туугаанчылыкка, тааныштыкка жана арам акчанын азгырыгына баш ийип бербестен, ошол эле кош колдоп, колдоо көрсөтүп алдын ала көңүлүн алууга жан үрөп жаткан жогорку кеңештин катарында бир катар көздөн өткөрүү зарылчылыгы эч ак пайда болгону айтылат. Өткүрбек Рахманов, Руслан Абдымиталип уулу, 7-чи канал. Текебаевтин камерасына кайра видео көзөмөл коюлду. Абактагы саясатчы, мурдагы депутат Өмүрбек Текебаев отурган номер 47-чи колониянын камерасына кайра видео көзөмөл коюлду. Бул тууралуу мамлекеттик жаза аткаруу кызматынын басма сөз катчысы Элеонора Сабатарова билдирди. Камерада жалгыз отургандыгына байланыштуу ал кишинин коопсуздугу үчүн өзүнүн макулдугу менен видео байкоо коюлду. Саясатчы отурган бөлмөгө видео камера коюлганы тууралуу 29 январда белгилүү болгон. Анда мамлекеттик жаза аткаруу кызматы коопсуздук чаралары менен түшүндүргөн. Анткени менен укук коргоочулар жана абактагы саясатчы өзү да мындай аракетти кескин сындаган. Атамекен партиясынын төрагасы Өмүрбек Текебаев Мегаком чырына байланыштуу коррупция боюнча айыпталып, 2017 жылдын февралында камалган. Аны менен кошо мурдагы министр Дүйшөнкул Чотонов да кармалган. Аларга орус жананы Маевскийден 1 миллион доллар пара алган деген айып тагылып, сот ар бирин 8 жылдан эркинен ажыраткан. Өмүрбек Текебаев номер 47-чи абакта, ал эми Дүйшөнкул Чотонов Молдовановкадагы номер 27-чи абакта жаза мөөнөтүн өтөп жатат. Кызды жарым жылаңач кылып таштап кеткендер милицияга да каршылык көрсөткөн. Милицияга Борбор калаанын көчөлөрүнүн биринде автоунаадан жарым жылаңач кызды ыргытып кетишкендиги боюнча маалымат түшкөн. Бул туурасында шаардык милициядан кабарлашты. Кыз милицияга окуянын кандай болгонун айтып, тартип сакчылары Кулиев Пушкин көчөлөрүнүн аймагын тинтип издеген. Жабырлануучу мобилдик батальондун кызматкерлерине шектүү делген кишини көрсөтүп, бирок кармоо учурунда аны менен кошо жүргөн топ каршылык кылып, милициянын автоунаасын тороп алышкан. Шектүүнү кармап жатканда чогулгандардын бири милиционердин табелдик куралын суруп алууга аракет кылган. Бул окуядан кийин мобилдик батальондун кызматкери мыйзам чегинде курал колдонгон деп айтылат билдирүүдө. Маалыматта топтошкон кишилер милиционерлердин талаптарына баш ийбегендиктен окуя болгон жерге ыкчам тергөө кызматы да баргандыгы айтылган. Кармалган 42 жаштагы киши менен жабырлануучу 1 май райондук ички иштер башкармалыгына жеткирилип, ал эми материалдар тергөө кызматына өткөрүлүп берилген. Акыркы коңгуроодо банкет өткөрүүгө быйылда тыюу салынды. Мектеп директорлоруна акыркы коңгуроо аземине жана көңүл ачуучу жайларда салтанат өткөрүү үчүн акча чогултууга тыюу салынды. Бул туурасында Спутник Кыргызстан агенттигине билим берүү жана илим министрлигинен кабарлашты. Буйрукка ылайык акыркы коңгуроо өлкөнүн мектептеринде 25 майда саат 9:00 жаңырат. Бул күнү окуучулардын коопсуздугу боюнча жоопкерчилик ата-энелер менен мектеп мугалимдерине жүктөлөт. Билим берүү башкармалыгынын райондук, шаардык бөлүмдөрүндө күнү түнү нөөмөт уюштурулуп, фейерверк жана денеге залал келтире турган буюмдарды колдонууга тыюу салуу тапшырылды. Андан сырткары ата-энелер менен балдардын коопсуздугу тууралуу жыйналыштарды өткөрүү милдети жүктөлдү. Кечээ ооруканага түшкөн окуучулар клейден ууланганы белгилүү болду. Ош шаарындагы номер 54-чү орто мектептин окуучулары сабак учурунда өздөрүн жакшы эмес сезип ооруканага кайрылышкан. Шаардык милиция териштирүү иштерин жүргүзүүдө. Эми экспертизанын жыйынтыгында ууланды делген заттын таасири аныкталат. Азыркы тапта окуучулар түшүнүк кат жазып, сабакка толук кандуу катыша элек. Теманы кабарчы узулантат. Чыгармачыл топ бүгүн күндүзгү саат 11:00 мектепке барганыбызда ууланган окуучулар жана мектеп жетекчилиги жок болуп чыкты. Көрсө алар уулануга байланыштуу түшүнүк кат жазып сүйлөшүүгө кетишиптер. Сабак учурунда эле 7-9 класстын окуучулары өздөрүн жаман сезип, эс үчүн жоготканына күбө болгон мугалим Мейликан Нурматова тез жардам кызматын чакырган. Мен киргенде мына кабинетте жагымсыз жыттанды. Анда мен балдарды эмне эле кылдыңар кабинетте дедим. Анын кыздары, окуучу кыздары ошол балдар салафан пакетте бирдики алып келишти, ошо жыттанып атат деди. Анан биз сабак баштай албай эле кыздар башым ооруп атат, көңүлүм айнып атат дедилер. Мен бардыгын эшикке алып чыгып кеттим. Анан эшикке алып чыгып, аны скамейкага отургуздук. Бир эки бала өзүнөн кетти, неметип. Анан скорый чакырдык. Бул окуя иликтөөгө алынып, мектеп окуучулары клейден ууланганы аныкталды. Аны окуучулардын бири базардан сатып алып мектепке алып келген. Бул зат азыр экспертизага жөнөтүлүп текшерилип жатат.
Достору мен биргеликте життеп көрүп, ушундай кырдалга тушар болушкан. Ал эми бул электролордун натыйжасында ошол клей, кандай клей, буга чейин бул окуучу ушул нерсени пайдаланганбы жокпу? Азыр дагы ошол жеке сүйлөшүүлөр болуп, мугалимдери менен, ошол окуучунун өзү менен, ата-энеси менен сүйлөшүүлөр жүрүп атат, кечээ дагы жүргүзүшкөн. Ал эми клейди экспертизага жибердик, азыр экспертизанын жыйынтыгы чыга элек, кандай кайсы топко кирген психотроптук зат боюнча. Жалпы 16 окуучу, 2 мугалим ооруканага жеткирилген, аларга медициналык жардам көрсөтүлгөн соң үйлөрүнө чыгарылган. Дарыгерлер уулангандардын өмүрүнө коркунуч жок дешет. Тиешелүү жардамдарды көрсөтүп, анан бардыгы өзүнүн эмесин баак, кимдинчи келген эмелери баш ооруган, баш айланган, кускус келген, ошолордун бардыгы кетти. Кетип, ар бирин атынесине кошуп бердик, чыгарып. Ал эми шаардык билим берүү бөлүмү иликтөөнүн жыйынтыгын күтүүдө. Окуучулар буга чейин клейди колдонгону же алгач ирет пайдаланып жатканы текшерилет. Ага ылайык түшүндүрүү, алдын алуу иштери жүргүзүлмөкчү. Изилдөөнүн натыйжасын күтүп атабыз. Андан тышкары башкармалык өзү да комиссия чыгарат. Бул эмне деген зат, эмне үчүн ушул мектепке келип жүрөт, буга чейин да колдонгонбу, колдонгон эмеспи, ушул боюнча текшерүү үчүн, анализдөө үчүн жүргүзөбүз. Тиешелүү чараларды көрөбүз, иш чараларды иштеп чыгабыз. Шаардык ички иштер бөлүмүнүн берген маалыматына караганда, окуучулардын клей алып жүргөнү алгач ирет тастыкталып жатат. Буга чейин 18 жаштан жогорку курактагылар арасында катталып келген. Клей жыттаганга кесе тыюу салынбаганы менен, анын натыйжасы адамга зыян гана алып келери белгилүү. Бул суюктукка көбүнчө өткөл курактагылардын кызыгуусу артат. Андыктан ата-энелер, мектеп мугалимдери, өспүрүмдөрдүн жүрүм-турумун тыкыр көзөмөлгө алуу зарылдыгы бар. Азиза Пусурманкулова, Аскар Маматесаков, 7-чи канал, Ош шаары. Бишкектеги номер 78-чи мектеп гимназиясында окуган кыздардын мушташын 1 май райондук ички иштер бөлүмү териштирип жатат. Бул тууралуу шаардык милициянын басма сөз кызматы билдирди. Билим берүү жана илим министрлигинин басма сөз кызматы да окуя иликтенип жатканын маалымдады. Ушул аптада интернетке окуучу кыздардын мушташы тартылган тасма тараган. Анда мектеп формасындагы кыздар жаңжалдашып, бир кызды чаштан алып, токмоктоп, тилдеп жатышканы тартылган. Өткөн жылы 2-чи дүйнөлүк согушка катышкан ардагерлердин саны бир жылда эле 200 азайган. Улуу Атам мекендик согушка Кыргызстандан жалпы 360 миңдей жоокер тартылган. Учурда алардын болгону 475 гана арабызда жүрөт. Улуу жеңишке быйыл 73 жыл толгону менен согуштун катышуучулары жыл санап азайып бараткандыгы өкүндүрөт. Кандуу майдандан аман кайткан кыргыз жоокерлери учурда жаш муунга акыл насаатын айткан өрнөктүү аксакалдардын катарын толуктап турат. 9-чу май. Улуу жеңиш күнү. Бир учурларда курал көтөрүп душманга бет алган Мамасали Жумаев азыр айылдын үлгүлүү аксакалы. Жашы 93-кө кирсе да, каарылыкка моюн бербей келет. Ардагерлердин саны жыл санап азайып баратканын укканда зээни кейип, көзгө жаш алат. Согуш учурунда баштан өткөргөн түйшүктөрү алиге чейин эсинде турат. Баатыр аксакал Сузак районунун Сафаровка айылында жашайт. Абдан кыйынчылык болуп атканда, бул элде дагы, аскерде дагы кыйынчылыктар көп болуп, азык-түлүктөр жетишпейт. Кыйынчылыктар болуп аткан. Ошо бир экиэсинден полка каранып, полканан барат эле. Ошо менен кыйынчылыктар тарттык. Мамасали Жумаев 1945 жылы Москва шаарын коргоп турган куралдуу күчтөргө кошулган. 9 май жеңиш майрамында Москвадагы Кызыл Аянтта тоскон. Учурда 7 уулдан 36 небере жана 44 чебери көрүп, бактылуу каарылыктын доорун сүрүп турган чагы. Көптөгөн бизге кеңештерди айтып, эркелетип эмелеп турат. Биз да чоң атабыз менен бирге болуп, чогуу жүрүп, маанайын көтөргөнгө аракет кылабыз жана бизге да чогулту алып, көптөгөн согуш маалындагы окуяларды айтып берет. Согуштан жеңиш менен кайтканына кубанган ардагер күн алыс неберелерин чогултуп мекенчил болууга чакырып турат. Уул кыздары да кандуу согуштагы кыйынчылыктарды угуп, өрнөк алууга аракет кылышат. Учурда аксакалды жалгыздатпай уул кыздары айланчыктап, ардагер атанын ак батасын алууга жан үрөп келишет. Анан согушта кандай ушундай кыйынчылык менен жеңгендерин айтып бергенде бизге ушунун баары бизге үлгү болуп калып атат. Атам ошо биздин балдарына, неберелерине ушу акыл насааттарын айткан эң чоң насаат. Ушу бизди ар дайым жакшы жолдо жүргүлө дейт, жаман болбогула дейт. Дайым ушу биздин элибиз, Кыргызстан элибизде ушу жерибизде уруш болбосун дейт. Ар дайым ушу элдин
жакшы адамдын катарында жүргүлөт деп неберлерин ар дайым насаат айтып келет. Лейтенант Антонов. Я. 1941 жылдын 22 июнунда таңкы саат 4-тө башталган согуш 1418 күнгө созулган. Ага Кыргызстандан баркан 150 миңдей жоокер орден жана медалдар менен сыйланган. Көпчүлүгүнө Советтер Союзунун баатыры намыдай карылган. Учурда Тамекендик согуштун катышуучуларына жыл сайын 9 майда атайын акчалай жардамдар жана социалдык көмөктөр көрсөтүлүп турат. Понял, понял, маэстро, понял. Дамир Куанычбеков, Замирбек Тойчубаев, 7 канал. 9 май. Улуу жеңиш күнү. Кыргызстан эми Кытайга тооктун баш сыйрагын жана башка бизде пайдаланылбаган бөлүктөрүн экспорттой баштайт. Ошону менен катар коңшу өлкө кой, уйдун ички эттерин, айрыкча тогуз кат жана бал, кургак сүт алуу сунушун киргизген. Бул тууралуу ветеринардык жана фитосанитардык коопсуздук мамлекеттик инспекциясынын жетекчиси Калысбек Жумаканов журналисттер үчүн атайын маалымат жыйыны учурунда билдирди. Анын айтымында аталган документке кечээ эки тарап кол койгон. 18 техникалык регламент деп атпайбызбы? Ошонун ичинен бизге тиешелүү дагы тех регламенттер бар. Бул жанагы эт азыктары тууралуу, коопсуздугу тууралуу, сүт азыктары тууралуу, анан жана маркировка, упаковка дегендер. Ошол тех регламенттердин баары ишке кирген. Бул жанагы экспортко чыккан продукцияга гана тиешелүү эмес, бул ички рынокко чыккан продукциялар дагы ошол талапка жооп бериш керек. Анан ишканалар болсо, жана кийинки ХАСП деген стандарттар бар. ИЗО деген стандарттар бар, ошол стандарттарга жооп беришибиз керек да. Анан жанагы 43 ишканаларда ошол ХАСПтын принциптерин кийирген ишканаларда ошого жооп берип аткан ишканалар. Кадамжайдын Көктала Пүлгөн жол боюндагы 100 гектар кайраакы жер бакка айланды. Бул аймактагы жергиликтүү дыйкандар ижарага алышып 40 миңдей көчөттөрдү отургузушкан. Жерди өздөштүрүүгө 3 миллион сомдой акча коротушуп, суу чыгаруучу скважина курушкан. Андан сырткары 400 жакын дыйкандар жумуш менен да камсыз болушту. Учурда тигилген көчөттөрдүн 90% көктөгөн. Кадамжай шаарынын Арпасай Каражантак участкаларындагы бош жаткан 100 гектар кайраакы жер 2 жыл мурда жергиликтүү дыйкандардан турган Берекелүү суу коомуна 10 жылга ижарага берилген. Жерди өздөштүрүүгө жергиликтүү дыйкандар 3 миллион сомдой акча коротушуп, суу маселеси кыйынчылык жараткандыктан алгач эле 1 миллион сомуна скважина курушкан. Ушул скважинадан саатына 25 куб чыгат. Накопительный бочкага орошо 75 куб суу бата турган. Ошондон эгерде бере турган болсок, где-то 30-40 гектарга бир немедеги жетет, бир поливке. Достаточно. Капельное орошение өзү 1 гектарга 3,5 тонна суу. Скважина тоже рискованная, ошон үчүн свет жок, ошон үчүн 2 генераторубуз бар, 2 запасный насосубуз бар. В любом случае, чтобы ар дайым суу менен камсыздашты. Жалпы 100 гектар жер бөлүнгөн болсо, азыркы тапта анын 40 гектарына көчөттөр отургузулган. Калган аймактарына жол салуу, тегиздөө иштери жүргөндөн кийин ал жерлер да дыйкандарга берилмекчи. Былтыркы жылы быйылкы болуп жалпысынан 40 гектардан ашыкка көчөттөр эгилип бакка айланды. Эми мен ойлойм дагы бир мөөнөттөр өткөндөн кийин бул жер чоң бак болуп калат депчи. Бир эле учурда жумуш оруну түзүлүп атат. Адамдарга ушул аракетиге кандайдыр бир келечекке умтулуу болуп атат. Бош жаткан жерлерибиз өздөштүрүлүп атат. Өзбекстандан жана Европадан алынып келинген алма жана гиластын карлик, жарым карлик жана супер карлик түрүндөгү көчөттөрдүн 90% тамчылатып суугаруу ыкмасы менен көктөтүшкөн. Учурда жергиликтүү тургундар жумуш орундары менен камсыз болушту. 400 адам жумуш менен камсыз болду ушул жерде. Себеби 1 гектарды 1 адам освоить кыла албайт. Семья болсо, ошо 4-5 адам болсо, семья бардыгы келип иштеп атат. Значит, бир 400 ашык адамды биз жумуш менен камсыз кылдык бүгүнкү күнгө. Ошол основной калган иштер. Мынабы жерге ушул эккенбиз 5000 түп сливаны былтыры 80% оживляемость болду, 20% обновлятыл быйыл эктик кайтадан. Баткен облусунда жалпысынан 394855 жайыт жерлери бар. Быйылкы жылга долбоор тарабынан 22 миллион сом гранттык негизде каражат каралган. Ага облустагы жайыттардын инфраструктурасын жакшыртууга жана өздөштүрүүгө жумшалат. Айзерек Айдаралиева, Нургазы Жайнаков, 7 канал, Баткен. Учурда жазгы тала жумуштары башталууда. Бирок аймактарда көйгөйлүү маселелерден болуп, айыл чарба өсүмдүктөрүн минералдык жер семирткичтери менен камсыздоо болуп саналат. Бирок Жалал Абадта бул көйгөйгө жооп табуу оңой. Анткени атайын ачылган Агровет Азия дарыканасында өнүккөн өлкөлөрдөн баардык керектелүүчү дары-дармектерди табууга болот.
Бул дарыканада жер жемиштер жана дан эгиндерине карата көптөгөн дарынын түрү бар. Алардын баары башка өлкөлөрдөн алынып келинет. Баасы да капчыга ылайыктуу. Эң негизгиси дары-дармектердин сапатына кепилдик бар жана товар тастыкталган. Бул жылы Швейцариядан Гроферт аталышындагы витамин алынып келинген. Бул витаминдин негизинде түшүмдү жакшы алууга шарт түзөт. Микро жана макро элементтер бар. Бул элементтер өсүмдүктөргө өтө керектүү витамин болгондуктан ошол мисалы азыркы учурда көбүнчө берилбей калат да. Мисалы помидорго, же болбосо бадырыңдарга, же буудай бардык эле өсүмдүктөргө керектелүүчү витаминдер бол эсептелинет. Ошондуктан ушул витаминдерди берсек, жакшы түшүмгө ээ болобуз да. Гроферт витамин алууга ашыккан кардарлар көбөйгөн. Анткени дыйканчылык кылгандар түшүмдүн жакшы болуусуна шарт түзүү керек делет. Дыйканчылык, чарбачылык менен алектенгендер такай кардарга айланышкан. Мындагы дарыларды колдонгондор жогорку жыйынтык көрсөтөрүн белгилешет. Быйылкы дарылар мына флеомах деген менен Гроферт деген дарысы жан келтир. Бул дарыларды уже биз колдондук. Өтө жакшы натыйжа бар. Буудайлар өсүшү, жакшы стресстен жакшы чыгып атышат эгиндер. Ушу жакшы дарылар экен. Жалалбаш шаарындагы Агровет Азия дүкөнү дыйкандарга өз дарыларын сунуштайт. Анткени бул дүкөндө түшүмдүүлүктүн жакшы болушуна көмөкчү болгон дары-дармектер бар. Бул негизи Агровет Азия фирмасы республикабыздын бардык облустарында, райондорунда, шаарларында, бардык жеринде биздин филиалдарыбыз бар. Ал жерде бардык жерде агроном, ветеринар специалистиндеги жогорку билимдүү кызматкерлер иштейт. Биздин негизги максатыбыз ошол дыйкандарга, фермерлерге арзан жана сапаттуу продукция менен камсыз кылуу. Ошондой эле ошол багытта жана кантип иштетиш керек, кандай колдонуш керек, кайсыл учурда болот, кайсыл учурда болбойт, ошол учурда туура консультация болуп эсептелинет биздин максатыбыз. 2010 жылдан бери ишмердүүлүгүн жүргүзүп келген дарыкана Жалалбаш шаарындагы автовокзалдын бет маңдайында жайгашкан. Ал эми Бишкек, Ош шаарларында жана башка аймактарда филиалдары бар. Айбек Исабеков, Замирбек Тойчубаев, 7-нчи канал. Азыркы убактарда Кыргызстанда кино тармагы өнүгүү жолунда. Жакында анын катары дагы бир жаңы тасма менен толукталды. Бишкектеги кинотеатрлардын биринде актриса, режиссер Асема Токтобекованын сүйүүгүчү тасмасы жабык эшик артында көрсөтүлдү. Сүйүүгүчү тасмасы кадимки карапайым кыргыз айылын баяндайт. Анда айтып өткүз окуяларга бай бир ууч эл жашайт. Тасмада бакыт аттуу жигит төгөрөгү төп келген келишимдүү, билимдүү болгондуктан аны ата-энеси үйлөнтүүгө шашат. Бирок ал турмуш куруудан баш тартып түрдүү амалдарга барат. Себеби ал апасы каршы болгон кыймылы олдоксон Алтынайды жакшы көрөт. Ошентип ортодо көп тоскоолдуктар болот. Тагдыр бакыт менен Алтынайды бирге кылабы жокпу? Окуя мына ушул суроонун тегерегинде уланат. Кинонун жаратуучусу Асема Токтобекова Болотова тасма таласындагы кызыктуу окуялар менен бөлүштү. Айсем эже, макулсузбу? Менин оюмча бардыгы эле ойлогондой болду. Ооба, баары сонун болду. Эми бул жигит менин киномду биринчи жолу аткарып атат. Бул экөөбүз биринчи жолу негизи тааныштык ушул кинодо. Анан мен эмес, башка окут совет аябай жакшы баа берди бул жигитке. Жабык көрсөтүү иш чарасында алгач тасманын жалпы жамааты менен тааныштыруу орун алды. Негизи бул кинодо кырсык болгонун баарыбыз билебиз. Анан Хадижа Исмаилова деген кыздын урматына аталган тасмада буга чейин кыргыз киносунда таанымал актерлор Марат Алышбаев, Гүлмира Турсунбаева, Болот Тилек уулу, Замира Сатыбалдыева жана баш каармандар Асема Токтобекова менен Улан Эшбаев роль жаратышкан. Тасманын бет ачарына келген көрүүчүлөр да жылуу пикирлерин билдиришүүдө. Сүйүү күчү бай кедейге карабай, сүйүү күч болсо ошол сүйүшкөндөр бири бирин табалат деген маанини бере алыптыр. Кинону тарткандардын баардыгына ыраазычылык билдирем. Таланттуу кызыбыз Асема бир гана ырчы эмес, актриса эмес, мына ошол кинонун сценарийин дагы жазып, анан ушул кинону тартканга дагы чоң талант керек. Асема аябай жакшы аракет жасаптыр кино тасмада.
Бул жанрда биз бир учурда күлдүк, ошол эле учурда ыйлабыздагы келди. Сүйүүгүчү тасмасы 26 апрелден баштап өлкөбүздүн бардык кинотеатрларында көрсөтүлө баштады. Таза Гүлүм Элбекова, Жуманазар Абдрахманулу, 7-чи канал, Бишкек. Бүгүнкү күндү маанилүү делген жаңылыктар мына ушулар болду. Алдыда болсо эртеңки күндүн аба ырайы менен тааныш болуңуздар. Түз эфирде Азамат Жээнбеков болдум. Кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө аман туруңуздар. Кечиңиздер көңүлдүү өтсүн.